Баарыңыздарга салам! Мына, бүгүн дагы таң эрте 6дан баштап кайрымдуулук кербенибиз жолго чыгып, кечээ болсо Баткенди таркатсак, бүгүн Лейлек районундагы эң алыскы аймактар, тактап айтканда, Тажикстан менен чектеш болгон айылдарга барып, өзүбүздүн көмүк жардамдарыбызды таркаттык. Un, шекер, май, күрүч, көп балалуу үй бүлөлөргө кир жуучу машина, холодильник, ушундай жардамдарды таркаттык. Мен ойлойм, чек арада жашаган биздин бир туугандар, булар баатырлар, чек араны эч качан зым тортозбойт, чек араны эл тосот. Баардыгыңыздар, сиздерге башыбызды ийип таазим кылабыз. Баарыңыздарды ыйык Рамазан айыңыздар менен! Бүгүн аракет кылып кетишип таркаткан аймактарыбыз ушул болду. Кудайым буюрса, эртең дагы таркатабыз. Самара карындашыбыз, мына, атабыз Ош жактан, мына, ушу элдин деп ушу жардам кылып келип, мына, биздин айылыбызга, мына, өзүнүн немесин, белектерин тапшырып атат. Эмне дейбиз? Мына, ушул Рамазан айында ушинтип жакшылык кылган ушу Самара карындашыбызга чоң чоң рахмат. Үй бүлөңөр менен аман болуп, тынч болуп, бактылуу болуп, мына, Асан экөөң дайым Аллах силерди колдоп жүрсүн. Мына, чоң бир дуба берип коюңар. Майли, кең пейил берсин, кездесип өлөт берсин. Илайым, ырыскыңыздар балам болуп, эсен аман жүрө бериңиздер. Сиз орозо айында берген хайыр садакаңыздарды Алла Таала өз Бешкент айыл өкмөтүнө салынып атат бул машинага. Буюрса, көбүн таркатып калдык. Кудайга шүгүр. Бул Наргун айыл өкмөтүнө. Эми биринчиден, Самара ана жана шеригиң Каныбек дедиңби, силерге Алла ыраазы болсун, кызым. Ушунчалык элдин немелик убагыда, кыйынчылык убакытта колуңдан келген жардамыңды кылып атат экенсиң. Биз ыраазы сенен. Көп жаша, балдарыңдын күнүн көр. Сен бизге берген болсоң, сага миңди Алла берсин, насип кылсын, козу. Эми ушудай энди. Рахмат. Рахмат. Дайым жылооңарда болсун. Алла ыраазы болсун. Бул эжекебиз көп балалуу үй бүлө экен, алты баласы бар экен. Эжекелерибиз дагы баардыгы аз аздан болсо дагы чын жүрөктөн кабыл алып коебуз. Аз эмес, аз эмес. Рахмат. Салам, достор, дагы бир жолу. Мынакей, могул үйлөр баары Тажикстан, эч кандай мына тосуктар жок. Могул Сыр Дарыя. Азыр биз Достукка кетип атабыз. Мынакей, ушундай жерлер. Суу жок могул үстү жактарда. Ассаламу алейкум. Мына, биздин эжебиз Самара эжебиз, анан ушул туугандары, байкеси Мырза байкеге чоң ыраазычылыгыбызды билдиребиз. Бүткүл Лейлек району атынан, Жаңы Жер айыл өкмөтүнүн атынан ыраазычылыгыбызды билдиребиз. Иштериңиздерге албан албан ийгилик, орозо айында ушу Алла Таалам ойлогон жакшы максат ниетиңиздерди кабыл кылсын. Ушинтип ар дайым ушул бүткүл бир эле Лейлек эмес, бүткүл кыргыз элине кызмат кылып, ушундай муктаждарга жардам берип жүрө бериңиздер. Рахмат. Ден соолукта болуңуздар. Рахмат, чоң рахмат. Алла ыраазы болсун. Сизге да рахмат. Оңун оолоттор, өмүрүңөр узун болсун, рызкыңар белең болсун, эч камчылык көрбөгүлө, күчү курсанчылык менен жүргүлө. Оомин. Камыл. Рахмат. Рахмат эне. Рахмат. Жакшы. Самара эже, Каныбек ака, сизгерден рахмат. Чоң рахмат. Алла ыраазы болсун. Рахмат. Самара Каримова, чоң рахмат. Ошол ким эле? Каныбек. Каныбек акага да чоң рахмат. Рахмат. Каныбек аке, мына, жардамдарды жеткирип жүрөбүз. Аллахым ыраазы болсун сизге, рахмат. Биз азыр дагы эле Баткенде ушул кайрымдуулук акциябызды улантып жүрөбүз. Ыйык Рамазан айында Каныбек акебиздин колдоосу менен, буюрса, чоң жардамдар таркатып атабыз. Чоң жолдон өтүп кетип атсак, ушундай кичинекей балдар ойноп жүрүптүр. Кичинекей балдар периштелер деп коет. Анан көп балалуу үй бүлө окшойт деп түштүк. Чындыгында эжекебиздин алты баласы бар экен. Бул эжекебиздин дагы көп балалуу экен, экөөнүн да тең эгиз балдары бар экен. Балдарыңыздардын жакшылыгын көрүңүздөр. Аз да болсо кичине Рамазан айында балдарга боорсок, нан бышырып бериңиздер. Анан ушул, сиз көп балалуу экенсиз, могул кир жуучу машина сизге. Ооруңузду колдоно алган ушул балдарыңыздын кийимдерин жууп жүрүңүз. Биздин ушундай жашоодо кайрымдуу инсандарыбыз көп болсун. Балдар биздин келечегибиз дейт. Биздин балдарыбыздын келечеги кең болсун, өмүрү узун болсун. Биздин чек араны мына ушул периштелер коргойт. Ушундай белектерибизди бердик. Баарыбыздын балдарыбыздын өмүрү узун болсун. Рахмат. Самара кызым Каныбек бүгүн уулум жардамга алып келди. Кайырга рахмат. Бирди берсе, Алла миңди берсин. Илахи амин. Өмүрлөрү узун болсун, рызкылары палбан болсун, пайгамбар дайым колдосун. Дайым ушундай жакшы элге кайрымдуулук кыла берсин. Өмүрлөрү узун болсун, бала чакаларын күнүн көрүп, жакшылыктын үстүндө дайым ушинтип ойноп күлүп жүрө берсин, ишти ишке ашсын, ойлогон ойлору ой максатыга жетсин. Амин. Балама, Тамара кызыбызга рахмат. Өмүрлөрү узун болсун, ырыскылары узун болсун, Кудай балдарынын күнүн көрсүн. Алла Таалам эмне тилесе, ошону берсин. Ушунчалык келип, иззат кылып, урмат кылып келгениңиздерге чоң чоң рахмат. Алла Таала кабыл кылсын. Келечегиңер кең болсун, барчылык болсун, молчулук болсун, ток болсун, токчулук болсун. Келе жаткан апаттардан Алла өзү сактасын. Дайым жакшылык болуп жүрө берсин. Максатыңарды Кудай берсин. Небере көр, чебере көр, бактылуу болгула. Рахмат. Жакшы аман берсин Алла Таала. Амин. Кудай нурunu шуга төксүн, жеп ичип отуруп. Өмүрүңөр узун болсун, ырыскыңар палбан болгула. Кеп кылган. Баткенде азыр Жылдыз деген эжекебиздин үйүнө дагы келдик. Бар болуңуз, балдарыңыздын жакшылыгын көрүңүз, Жылдыз эже. Жылдыз эженин алты баласы бар экен, мына ойноп жүрүшөт. Жылдыз эжеге дагы мынакей алып келиңиздер. Рамазан айыңыздар менен.